Москвага келген кезде баймын деп ойлогон, жылына бир үй салам деп башында эле болжогон. Анан кийин чыга калды золотая корона. Кайдан билдим, эх, досум ай, бир жерге эле мен кирдим. Башында эле айтсаң болмок, эх, досум, мен таарындым. Билбептирмин уктатарын, регистрациям фальшивый. Менттер кармап алып койду, акыркы акчам 5000ди. Халтурага чыктым мен, айылымды сагындым. Түшүндүм мен Москванын жашоолорун, эми билдим. Мындайча айтканда, эх, досум ай, дагы бир жерге эле кирдим. Армандуу бул окуямды айтып берсем, ким түшүнөт? Кайра эле мен 10 000 төлөп, регистрация тапшырган. Билбептирмин уктатарын, базада жок экенин. Кайра эле жаш балача алдап мени кетерин. Башында эле айтсаң болмок, эх, досум ай, жашоону. Кыргызстанга эле кетем мен, айылымды сагындым. Билбептирмин мен ошондо.